Жалпы көршілерге салам айтабыз. Бұл рет маегибиз Кытайлык кыргыз кызы жөнүндө болсун. TikTok желесинде Кытайда кыргыз кызы унаа сатып иштеген видеосу кенен жайылган. Мына ошол кытайлык кыргызды сиздерге тааныштырабыз. Саламатсыздарбы? Айрандай аппак ойдо жандага менен ардактуу көрөрмөндөрүм. Ошондой эле экран алдындагы баардык туугандар, сиздерге менден сагынып салам. Мен сиздердин Кытайдагы кыргыз кызыңар Дилнур болом. Өзүңүздөр да билесиздер, жакында интернетте көптөгөн видеолор тарап жүрөт. Ошондуктан мага да сиздерде көптөгөн суроолор бар экен. Ошолорду бүгүн кайрыла кетейин. Анын эң баштапкысы болсо, өзүм тууралуу өзүм тааныштыра кетейин. Менин атым Дилнур, жөнүм Абдыразак, туулуп өскөн жерим Жунго, Шинжаң, Кызыл Суу Кыргыз автономиялык областынын Артыш шаары. Мен 1999-жылы 4-айда төрөлгөнмүн. Уруум болсо чоң багыш. Ошого абдан аябай кызыгат экенсиздер. Биздин үйдө 6 бир тууганбыз. Мен ошол эң кенжесимин. Балалык чагым жөнүндө айтсам, мен кичигимен аябай кээ укпаган, шок бала болуп чоң болгонмун. Үйдүн эң эркеси болуп, анан баарыңыздар билесиздер, биз деле буяктагы кыргыз эли көчмөн улутпуз. Мал чарбачылык боюнча ошондой тоолордо, жайлоолордо чоң болгонбуз. Мен да кымыз ичип, атка минип дегендей чоң болгонмун. Мен кичинемде мен доктор болууну аябай армандайт болчумун. Анткени өзүмдүн апам врач, доктор. Ошого кичигимен ошол апамдын таасиринен мен да чоң болсом ушундай ак калат кийген периште боломун деп армандачумун. Анан кийинкисин окуйлы. Кыргызча жазганды, окуганды, кыйналгандарыңды айтып бериңиз дейт. Мен азырда кыйналып отурам. Неге дегенде бул биз жактагы кыргыз жазуусу менен сиздердеки бул кыргыз жазуусу окшобойт. Биз жакта араб жазуу тамгалары алфавити боюнча иштетебиз. Бирок мен бул жазууну аябай жакшы көрөм. Өзүм ушул кызматты кылып, TikTokко чыккандан бери сиздер менен байланыш кылуу үчүн, ошондой эле көптөгөн камтарикаларды окуу үчүн үйрөнгөм да. Аябай кыйналышып жаткан болом, бирок жакшылап үйрөнүп кетүүгө тырышам. Жалпы көрүүчүлөргө салам айтабыз. Урматтуу көрүүчүлөр, эгер сиз ошко келип самсы жебесеңиз, майда маты жебесеңиз, аш, плов жебесеңиз, ошол учурда сиз Сайма Телекомдон зымдуу үй интернетин койдурбасаңыз, анда сиз аябай чоң жаңылдыңыз. Жалпы Ош шаарынын тургундарына салам айтабыз. Тамам таттуу болсун. Сайма Телеком зымдуу үй интернети айына болгону 580 сом бир айга. Ал жакта эмнелер бар? Ал жакта 200дөн ашуун телеканал жана ошондой эле секундасына 100 мегабитке чейинки чексиз интернет, интерактивдүү акыркы үлгүдөгү телекөрсөтүүлөр. Кинонун жаңысын жана мыктысын сиз Үй кинотеатры, О кино, Старт, Амедиатекадан көрө аласыз. Жана ошондой эле каналдарды онлайн башкарсаңыз болот. Жана YouTube'ду сыналгыдан көрүңүз. Сонун күнчүлүктү колдон чыгарбаңыз, анткени бул акция болгону 30-ноябрга чейин гана чектелип, 580 сомго кошуласыз. ТВ приставка сизге акысыз болуп берилет. Сонун бекен, колдонуңуз, жыргаңыз, эс алыңыз. Көрүшкөнчө. Андан кийинки суроо, мектепти бүтүргөндөн кийин кайсыл жакта окудуңуз, кайсыл жакта иштедиңиз дейт. Эми мен өзүм жогору окуу жайын 2022-жылы бүтүргөнмүн. Ошол өзүм кичигимен армандаган кесип боюнча докторлук, ошол кичик балдардын врач докторлук кесип боюнча окуп бүтүрүп, мен Үрүмчү калаасында калып, ошол жердеги балдар докторканасына жумуш кылганмын. Докторлук кесип аябагында жакшы, аябай урматтайм, бул кесипти дагы жакшы көрөм. Ошого кичигимен армандап жүрүп ошого жеткенмин. Бирок ошол кичик бөбөктөрүбүз оору сыркоо болуп, көптөгөн вакалар болуп, бир жерлери сыркоолуп докторканага келгенде мен аларды көрүп жүрөгүм ооруп кетет да. Ошо кичик бөбөктөрүбүз ыйлап турганда мен ага барып өкүл койгонго колум барбады да, ушундай. Бирок тырыштым, 1 жыл жумуш кылдым, ыйласа кошо ыйладым. Акырына келгенде Үрүмчү калаасында өзүм жалгыздык болуп калгандыктан, ошондой эле үйдөгүлөр мени кыз баласың, ырак жерде турбай үйгө кайтып кел дегендик себебинен үйгө кайттым. Анан Кызыл Сууга кайтып бардым. Кайтып барып үйдө бир мезгил турдум, бирок менин оюм жана эле чоң шаарларга барып, ошол чоң деген өнүгүүлөрдү көрүп, ошол өзүмдүн идеямды ачып, ошондой кылып оюм бар да. Бизде бир кеп бар, суу төмөнгө карай агат, адам жогоруга карай басат деп. Ошондой эле биз ошо тоо таштан чыгып, ошондой жакшы чоң жерлерге барып, керек болсо ушул мамлекет аттап чоң дүйнөнүн баардык жерин көргүбүз келет. Ошондуктан мен ушул мурат максатым менен үйдөгүлөргө жакшынакай түшүндүрүп айттым. Мана бүгүн үйдөгүлөр менен коштошуп,
бардыгы менен бирге чогуу тамактанып, анан кийин өзүмдүн нерсе керегимди алып, ушул Жаңсы өлкөсү Нанжиң шаарына карай сапар алдым. Ушул бул Нанжиң шаары биздин журттан 5000 километр ырактыкта. Мен учак менен 8 саат учуп ушул шаарга жетип келдим. Ал эми неге бул шаарга келесиң дегендек себеп болсо, бизде ушул шаар биздин ушул жерди, биздин айылды колдоп, ошол жерге жол салып, үй салып деген көптөгөн жакшылыктарды кылган болчу. Ошого мен да Нанжиң шаарын жакшы көрөм. Ошондуктан мен ушул Нанжиң шаарына карай сапар алдым. Мен аспиранттык боюнча окуп, билим алып, жогорулап окуйм деп, ошол боюнча курска катнашып, үйрөнүш кылып жүргөн күндөрдүн биринде ушул азыркы мен иштеп жаткан офистен бир тордо интернетте рекламасын көрүп калдым да, Жумго Кыргызстан соодасы боюнча бизге бир напар жумушчу керек дептир. Ошону көрдүм да, Кыргызстан дегенди көрүп мен эмне жумуш экенин билбедим, бирок ушул жерге жетип келдим да, ошо мен ушул жумушту кыла алам дедим. Анан бул жумушту эмне экенин билесиңби дейт. Жок дедим. Анан биз унаа сатабыз, машина сатабыз, жана көптөгөн башка товарлар боюнча Кыргызстанга соода кылабыз деди. Анда жакшы экен, мен да аябай жакшы көрөм. Менин улутум кыргыз, мен да кыргызмын. Ошол жактагы бир туугандарым тили мен аптан билемин. Ушул жумушту кылып кетүүгө ишеничим бар дедим. Ошо менен бирок ал кезде мен тилим билген менен буларды жакшы тааныбайт болчумун да. Ошондой эле мен унаа боюнча эч кандай сабатты билбейм. Ушу маркелерин билсем, мындай марка экен дейм, бирок башкасын билбейт болчумун. Ошондо ушул жумушту баштадым. Башта мен да элдерден үйрөндүм. Ошентип үйрөнүп барып, акырында өзүм да TikTok текчесине чыгып жүрөм. Билесиздер, Дилнур деп унаа боюнча чыгам да. Ушу баштабанда мен жакшы түшүндүрүп айта албаганмын, биле албаганмын эфирге, видеолорго тартканда. Бирок ошо жакшы көптөгөн агалар мага, ошо эжелер сүйлөп, мана сөздү биз Кыргызстанда мындай айтабыз, сен мага жерин ката сүйлөп койдуң, же болбосо мага жерин бизге бааларын же мындай маалыматтарын тактап айтып берсең дагы да жакшы болмок деп ушундай жакшы сөздөрүн айтып, мени жакшы жаман көрбөй, ан сайын жакшы көрүп, урматтап, ошондой эле мени колдоп кубаттады да. Бул мага аябай чоң түрткү болду. Ошо менен мен коштугман, мен ушуну жакшы үйрөнүм керек, ошондой эле жакшы болгон видеолорду тартып, жакшылардын жеткирүүм керек деген ой менен үйрөнүп кеттим. Азыр буюрса машина боюнча сабаттарга кыйла ээ болуп калдым. Анан ошо азыркы жумушум болсо унаа сатамын. Андан кийинки суроону карап көрөлү. Кыргыз ырчыларынан кимди тааныйсыз дейт. Кыргыз ырчыларынан мен Кыргызстанда аябай көп тааныймын. Анын ичинде мурда мен бала кезимден таанып жүргөн Ильяз Абдыразак, Нурлан Насип, Айгерим эже, Сайкал, Айтана, ошондой эле азыр эң таанылып жаткан Мээрбек Атабеков сыяктуу ырчыларды тааныймын. Алардын ырларын биз аябай жакшы көрүп угабыз. Андан кийинки суроо, жакшы ырдайт экенсиз, ырдап берсеңиз дейт. Мен ырдаганымды кайдан билип калдыңыздар десем, тамаша, мен бир жолу эфирде көрсөткөндө эми сиздерди мен кечикче унаа деп сүйлөй берсем, зеригип калбасын деп бир аз ырдаган болчумун, бирок азыр аны ырдагандан тартынып жатам. Артынан ырдап берейин, Андан кийин Акчол Махмутовду качантан бери тааныйсың, кантип жолуктуңар дейт. Бул жөнүндө мен аябай көп айткым келет. Көптөрүңөр мени таанып жакшы көрүшүңүздөгү себеп ошол Акчол менен бийлеп чыккан видеону көргөндүктөн болуп жатат да. Ошого аябай чоң рахмат айтам. Чоң рахмат. Анан эми качантан бери болгондо мен мурдадан эле интернеттен көрүп жүрчүмүн, көптөгөн жеңиштерге кол жеткизип, дүйнөнү дүркүрөткөн ушундай азамат жигиттерди мен гана эмес, баардык улут, ошондой эле баардык дүйнө жүзүндөгү көп адамдар тааныйт деп ойлойм. Ошондой эле мен аябай сыймыктанам таанышып, бирге көрүшкөнүмөн. Жана бир суройм, кандай жолуктуңар эле деп. Ал кезде мен азыр жашап жаткан ушул шаар Азия басекеси болгон шаардын жанында гана да. Биз ошого барып, ошол басекени көрдүк. Ошондой эле ошол жердеги мен сыяктуу көптөгөн көрөрмөндөрү бирдикте ошол чогуу болуп, анан сый тамак орундаштырып, ошо көрүшүшкө буйруган. Аябай кубанычтабыз. Биз көптөгөн сүрөттөргө түшүп, ошол күнү кош болуп, кубанып, сыймыктанып дегендей аябай жакшы болгон. Андан кийин Акчол ушул кызды Кыргызстанга алып кел дегендер көбөйдү. Ага, оюңуз кандай дейт. Эми ага ал боюнча сурасаңыздар мен аябай кубанычта болуп, коштугуман оозум кулагыма жетип кетет да. Ошо мени жакшы көргөнүңүздөргө чоң рахмат. Ушундай азамат жигиттерге ошо мени тең кылып, ошол алып кел дегендерди көрүп чынында аябай кош болдум. Ал эми сиздерге эле эмес, биз бул жакта да тарап интернеттерди баары адамга кызыктуу каар болуп жүрөт да. Баары сурайт, сен Кыргызстанга чыга атасыңбы деп. Бирок мен бул жөнүндө эч кандай
башкача ойдо болуп көргөн эмесмин. Мен деле ошол урматтап, ошо көрөрмөндөрдүн арасындагы бирөө болуп, жакшы көрүп, интернеттен ошо басакелерин көрүп, ошондой жүрчүмүн. Аябай урматтайм да, ошондой эле сыймыктанам. Ошо бирге сүрөткө түшүп, бир көрүшкөнүмө бир өмүр кубанычта болуп жүрө берем. Ошонун өзү жетет. Сиздерге чоң рахмат. Ошондой эле бул ушул видеолорду көрүп ак жолдон кандай ойдо болуп жатканын мен да аябай билгим келет. Бирок эми ага башка таасири тийип калбаса экен деп ойлойм. Анан жана сиздер айтыпсыздар ушул кызга жеткизип койгула. Ак жол быйыл турмушка чыкпайт. Анын 2 агасы бар, атасы айткан деп. Анда көрдүм, ооба билдим. Мен өзүм кичигимден спортду аябай жакшы көрөмүн. Мейли ошо чет өлкөдө болсун, Кыргызстандагылар болсун, мейли өзүбүздүн Жумгодогу спортчулардын мен аябай жакшы көрүп, урматтап, ошо көптөгөн басакелерге барып көрөм да. Ошондой эле будоокку жолдо деле ошо Азия басакеси болгон жерге барып көрдүк. Ошондой эле тияктан бул жакта окуп жаткан өзүмдүн сабакташтарым болгон Кыргызстандан. Ошолор аркылуу байланыш кылып, ошондой сыйтамак орундаштырып, көрүшүп, ошо спортчулар менен жолугууга ошондой бир фурсат болду. Аябай кубанычтамын. Ошондой эле эми ошол күнү басаке болуп калгандык себебинен Айпери, Айсулуу сыяктуу айымдар менен кезиге албай калдык. Ага да көңүлүбүз бөскөрүп турат. Бирок буюрса артынан фурсат болот деп ойлойм. Анан суроолорго келсек, Кыргызстанга келип жашайм деген оюңуз барбы дейт. Мен эми Кыргызстанга барып жашайм деп азырынча ал жөнүндө ойлоп көргөн жокмун. Бирок мен Кыргызстанга саякаттап, ошондой эле сиздер менен жолугуп, аябай барып келгим келет. Буюрса артынан мен да барам. Анан сиздерге айтып жатам, ошо мен ошо Жумго Кыргызстан соода жумуштары менен болом деп. Ал эми биз жумуштарыбыз боюнча баары көбү билет да, TikTokто унаа сатуучу кыз деп. Эми ошол унаа боюнча чыгып келе жатабыз. Бирок бул унаадан башка дагы бизде ошол жакта дүкөндөр бар. Ошол Термос KG деген ошол дүкөндөрүбүз жана башка товарлар боюнча заказдар да берсе, ошол Кытайдан кандай нерсе керек болсо ошолорду чыгарып дегендей көптөгөн жумуштарыбыз бар. Ошондой эле кандай иштериңиздер болсо бизде байланыш кылсаңыздар, алыбыздын жетишинче көмөк көрсөтүүгө тырышабыз. Мен башында ошол бир ырдап бер дегенде айтканымда, акырында ырдап берем деп ошол убадамда туруп, үнүм жагымдуу болбосо да сиздерге арнап бир ырдап берейин. Ошондой эле төгөрөктүн төрт бурчундагы ошол мени дүйнөнүн ар кайсы жеринен көрүп жаткан кыргыз элиме арнап, кыргыз калкым. Керме куру сайма өтүк ак калпагым, кээ бирөө билбей жүрү таным баркын. Элиме белги берип тааныштырган, атыңдан каалайын кыргыз калкым, кыргыз калкым, кыргыз калкым, атыңдан каалайын кыргыз калкым. Аспарто бийиктиктен жаралганбыз, бир ата бир энеден таралганбыз. Булактын тунугундай мөлтүрөгөн, ак көңүл ак бейилдүү кыргыз калкым, кыргыз калкым, кыргыз калкым, ак бейил ак көңүлдүү кыргыз калкым. Ырдап бүттүм. Чемпионду сүрдө өткөн кытайлык кыргыз кыз деп сиздерге таанылып отурганмын. Аябай кубанычтамын, бактылуумун. Ошо алды менен ушул сиздердин суроолоруңуздарды мага жеткизип, мен менен байланыш кылып, ушул видеону тартып жаткан Эмир Арстамбек уулуна терең ыраазычылык, чоң рахмат сага. Андан кийин ошол мени сиздерге таанытып, бирге бийлеп жаткан Акжол Махмутов уулуна да чоң рахмат. Аябай кубанычтамын. Мен чынын айтсам, мен бул бийлеген видеолорду ошол тек ошол күнкү кубанычым койнума батпай, аябай кош болуп, сыймыктанып гана чыгарган болчумун, эч кандай башка ойдо эмес. Анан баарына кызыктуу болуп тамашалап жатпайбы. Анан ошондой эле ушул жумуштар айынан сага эгер башка таасир тийип калган болсо, мен аябай кыжаалаттамын. Рахмат. Мындан ары да ушундай басакелериң болуп, жакшы жеңиштерге кол жеткир, көз тийбесин. Ушундай азамат жигиттерибиз, Манастын урпактары улана берсин. Жана көрүшүүгө буйрусун. Анан жана ошол экран алдында мени көрүп, жакшы көрүп жаткан Аскар Тоодой ак калпактуу аталар, мээримдүү апалар, айымдар жана мырзалар, ошондой эле кичинекей сүйкүмдүү бөөктөр, баардыгыңыздарга өзүмдүн ушул офистин жана Кытайда жашап жаткан кыргыздардын, бүтүн Жумго элинин атынан жылуу салам сиздерге.
Ошондой эле Жумго Кыргызстан соодалары өнүгүп өркөндөй берсин, эки элдин карым каттоосу үзүлбөсүн, достугу ан сайын жакшылансын. Сиздерге чоң рахмат. Бар болуңуздар.